ақшаны жөндөн жөнгө өйтүп берүү мүмкүн эмес. Чындап эле ушул жааттан акча тапса болобу? Мен акчам бар, 100 000 доллар, 50 000 доллар. Давай папалам иштетебиз. Минимум 10 доллардан 50 долларга чейин. Берип аткан акчабызды актап чыгабызбы? Эч качан өзүнөн өзү акча көбөйбөйт. Асандан алып кайра үсөнгө сатма экен аксасы, кыргызча айтканда. Ооба. Эң улуу апабыз 83 жашта. Бул тармакта 40 жыл иштесе деле, 30 жыл иштесе деле, ушинтип айдан айга карыздап жашаса, күнүнө 2000 сом, 3000 сом тапсам сүйүнөт эле. Ортодогу айырмачылык бул биздин кирешебиз болуп эсептелет. Да биз момент алабыз, сатабыз, алабыз, сатабыз. Ошол нолдон баштап тургузган өзүбүздүн арбитраж курстарыбызга келүүңүздөрдү жана өзүңүздөрдү өнүктүрүүңүздөргө сунуштайбыз. Бул чөйрөдөн көп акча тапса болот. Амансыздарбы, урматтуу Супер ТВнын жалпы көрүүчүлөрү, аты жөнүм Кадимат Танеров. Бүгүн Супер ТВ телеканалында гезиттеги маекти жалпыңыздарга тартуулайбыз. Буга чейин мындан 2-3 жыл мурун десем болот го дейм. Криптовалюта, биткоин деген темалар өтө актуалдуу тема болгон. Бүгүн биз жалпыңыздарга криптовалюта, ошондой эле арбитраж жөнүндө толук маалымат алып бергенге аракет кылабыз. Бүгүн менин каарманым Сейилхан Ашарова. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыз? Жакшы, шүгүр. Келиңиз алгач Супер ТВнын жалпы көрүүчүлөр менен амандашалы, таанышалы, өзүңүздүн арасында кенен маалымат болсун келиңиз. Ошол Супер ТВга конок кылып чакырганыңыздарга терең ыраазычылык. Жалпыңыздарга буйурса, мен Сейилхан Ашырова, ушул криптовалюта арбитраж тармагында 2019 жылдан бери, 5 жылдан бери иш алып барам. Ошол боюнча бүгүн кеңири буйурса сиздер менен чогуу элге маалымат бергенге аракет кылабыз. Өзүм болсо азыр 34 жаштамын. Криптовалюта чөйрөсүнө кошумча иш кылып алып барган жокмун. Мен эң негизги жумушум ушул. 5 жылдан бери эч кандай кошумча жумуш жок. Жалаң ушул тармакта иш алып барамын. Өзүмдүн кесибим боюнча медикмин. Буга чейин 4-чү роддомдо жумуш алып баргам. Ал жакта 10 жыл иштегем. Ал жактан ушул кеткенимдин же болбосо бул жакка өтүп калганымдын себеби негизи азыр эч качан ошол увольненияга кеткениме өкүнбөймүн. Себеби ошол учурда элдерди карап, мисалы үчүн 30 жыл, 40 жылдан бери иштеп жүргөн врачтарды карап, мен анализ чыгарып баштаганда, мен өзүм медик болуп иштегенден кийин бара-бара, мисалы үчүн үй бүлө чоңойгондон кийин, бала чака чоңойгондон кийин, көбөйгөндөн кийин акча тартыштыгы жаралышыны ошол учурда маселе кылып баштагам. Бул 2015-2013 жылдары болчу. Негизи жумушумду аябай жакшы көрөт элем, аябай сүйөм. Дагы деле мындай медик болуп халат кийип иштеп жүргүм келет. Бирок акчасыз тура келбейт. Жашоо тиричиликке байланыштуу ошол учурда көп жылдык иштеген тажрыйбалуулар деле, мисалы үчүн ошол жерде башчы болуп жүргөндөр деле карыздан карызга жашаганы көрүп, баарынын кредити бар экенин угуп анан ойлонуп баштадым да. Эгер бул тармакта 40 жыл иштесе деле, 30 жыл иштесе деле ушинтип айдан айга карыздап жашаса, анда мен деле ошондой болом да, башка карка бармак элем деген ой келип баштады да. Анан издене баштадым, башка жолу бар бекен? Ушул мээнет кылганды жакшы көрөм да. Анан ушунча көп мээнет кылсаң, ошол мээнетиңе жараша статусуң да көтөрүлсө, акчаң да көбөйсө деген ушундай жумуш бар бекен деп изилдеп баштагам. Мен роддомдон заявление жазып кетип аткан учурда мен уже бир отделенияга старший кылып сайлап аткан, ошого карабастан увольненияга жазып кеткем. Себеби бул чөйрөдө мисалы үчүн өз алдынча иш кылууда баары бир эгер мээнет кылсаң албетте көп акча бар экенин түшүнүп билип калгандан кийин ошентип кеткем да. Ошол учурда азыр деле эсимде бар, бүгүнкү кечээки күндө болгондой врачтардын пенсияга чыгып алып анан кетпейсиңби, эмне эле шаштың, бир жыл биринчи ошол ишиңди иштеп көрбөйсүңбү, анан кетпейсиңби депчи. Болбой эле кайдаланып туруп алып туруп увольнение жазгам, бирок заявлениема сразу
эме алган эмес, кол койгон эмес, бир жылдан кийин гана уруксат берген. Ага чейин жүрө берген ошол жерде. Себеби роддомдо дагы иштеп аткан учурда конкурстар болот, ата-энелер арасында жарыштар болот, ошолордо дайыма ийгиликтүү болуп, биринчи орундарды алып, роддомдо ата-эненин сүрөтү илинип турат эле да. Ошол тармактан кетип, башка тармакка аралашып, башка тармактын тузун татып көрүп, ал нерсенин баягы алгачкы акчаларын колго алганда бир өзүнчө керемет болсо керек да. Криптовалюта жаатына келдиңиз да. Алгачкы сиздин ишмердүүлүгүңүз туурасында кеп калчы келгенсиз. Ооба, мен бул түрү чөйрөгө келип аралашканда чындап эч нерсе билбейт болчум. Мындай криптовалюта терминдерин сүйлөп аткан учурда биржа, токен, анан кийин биткоин же болбосо Binance, Bybit десе, мындай кыргызча эле сүйлөп атат, бирок башка улуттун арасынан кошулуп калгандай, башка мага түшүнбөгөн сөздү сүйлөп аткандай болуп эле раздражение болот элем да. Түшүнө албагандачы мен ушунчалык артта калып калганмынбы депчи. Ага чейин 3 дипломдуу, жогорку билимдүү болгондо мен өзүмдү башкача сезет элем, элестетчи. Баарын билген сыяктуу элестет элем. А бул чөйрөгө аралашкандан кийин эч нерсе билбейт экенимди түшүнүп, мен ушунчалык артта калып калганмынбы деп, наоборот, мындай өзүмдө раздражение башталды да. Жок, мен бул нерсени үйрөнүшүм керек, бул нерсени кылышым керек деп туруп, ошондо чечим, мындай бекем чечим кабыл алып туруп, анан ушул чөйрөнү баштагам. Бирок эч качан өкүнбөйм, себеби бул чөйрө жана өзүм издегендей эле канчалык мээнет кылып көп нерсени үйрөнсөң, ошончолук көп киреше таба турган чөйрө экенин түшүндүм да ошондо. Азыр киреше десеңиз, кызыгуу пайда болду менде дагычы. Сиз азыркы тапта сыр болбосо канчалык киреше табасыз айына? Мен бул жерде көп тармактуу инвестицияларым бар да азыркы учурда. Себеби бир курс обучениябыз бар, андан кийин атайын өзүбүздүн мисалы долгосрокый көбүрөөк убакытка алып койгон монеталар бар, спот сыяктуу инвестиция кылып койгонбуз да. Андан сырткары күнүмдүк арбитражыбыз бар, көп тармактуу. Жаңы баштагандагы сиздин кирешеңизди айталчы анда. Жаңы баштагандагы эң жакшы мисалы башында күнүнө 2000 сом, 3000 сом тапсам сүйүнөт элем. Башында. Анткени уже айына бул 100 000 сом да. Айына 100 000 сом. Баштапкы этапта. Азыркы күндө күнүнө 100 доллар тапсаң мындай ойлоносуң да. Эй, 100 доллар болуп калды деген сыяктуу да. Анткени бул чөйрөдө ошондой андан да көп тапса болобу? Бул чөйрөдөн көп акча тапса болот. Анткени базар рынок ушунчалык кенин. Канча көп программаны өздөштүрүп, ошонун баарын колдосоңуз, ошончолук көп киреше тапсаңыз болот. Аны үйрөнүш үчүн жеке сиздин мына Instagram баракчаңыздан да көрүп калдык. Арбитраж боюнча өзүңүздүн жеке курстарыңызды ачып атасыз, онлайн, офлайн окутуп атасыз. Криптовалютаны дал ушул мисалы. Мен нолдон баштасам, сиздин курсуңузга барып окусам, нолдон баштап, ошондо бир түшүнүктүү болсо керек. Жардам тийсе керек деп ойлойм да. Ооба, бул чөйрөдө мен такай айтам дайымачы. Эң негизгиси базадан башташ керек. Себеби базалык билим болгондо сиз бул тармак сиздикиби же сиздики эмеспи, бул тармакты алып кете аласызбы же алып кете албайсызбы, ошол нерсени түшүнөсүз да. Бизде мен өзүмдүн кичине мындай элдер менен сүйлөшкөн, баарлашканда анан бир программалар түзгөнгө Алла Таалам ушундай жөндөм берген экен, ошого байланыштуу ар бирини жанагы биринчи класска барсаңыз А-дан баштап үйрөтөт го. Ошол сыяктуу бул криптовалюта чөйрөсүндө көп нерсе көрдүк да, көп нерсе башыбыздан өттү. Ошол ар тараптуу алып үйрөнүп жүрүп, кетирген каталарды үстүнөн иштеп. Ошол кетирген каталардын үстүнөн иштеп, жанагы дейт го, бир ийгиликке жеткиң келсе, батыраак жеткиң келсе, ийгиликтүү адам жанына бар депчи. Себеби ал киши кетирген каталарын сизге айтып турат да, могу жерде мындай болгон, мындай болгон депчи. Сиз ошо катаны кетирбегенге аракет кыласыз, канча бир процент сактанасыз да. Ошол сыяктуу мен дагы өзүм кетирген каталардын үстүнөн иштеп, коомчулук азыр болушунча ошол алфавит кандай түзүлгөн болсо ошол сыяктуу кылып программа түзгөнбүз да. Ар бирин жөнөкөйлөтүп нолдон баштап, ар бир терминди кошуп, таптакыр эч нерсе түшүнүгү жок адам деле келип туруп окуп кете ала турган, үйрөнүп кете ала турган кылып атайын программа түзүп чыкканбыз. Курстун курс окуй турган убакыт бул
базалық бұл 15 күн, жұмасына 3 жолудан, 3 күн бұл сабақ өтілсе, 3 күн бұл задание беріледі, тапшырма атқарылады. Ошондо 15 күн ішінде. Андан сырткары тереңдетілген билимдер бар, бұл 21 күн, азырынша 21 күндің ішінде, тоже жұмасына 3 жолудан болот, а қалған 3 күні бұл атайын тапшырма беріледі, ошолор атқарылады. Мындайча айтканда 21 күн. Программа бөлінген, мисалы үшін жаңа бар ғой, бірінші мектеп түптесің, анан университетке тапшырасың деген сияқты. Бізде де ошондой программа бөлінген, бірінші ошо 21 күндік курсты бүтет, андан кейінгі екінші курсқа өтет. Базалық білімді алған кешеге қалған программалар жеңіл болып кете береді. Болғаны ал базалықты албай келген кишилер үйрөн албайда татаал болуп калат. Вот ошол себептен мынтип курс-курс кылып бөлүп койгонбуз. Азыр бизде 3 түрдүү курс бар. Биринчи базалык, анан тереңдетилген, андан кийин уже карталарсы жок, без карта иштей турган арбитраж бар. Вот ошол түрлөрү кылып бөлүнүп койгон. Этап-этап болуп өтсө, бардык адам үйрөнүп кете алат да. Нолдон келген адам деле түшүнүк алып, терминдерди түшүнүп, бул чөйрөнү мындай элдер элестетет да, жана кочировкалары бар го, жана жүрөктү тарткан сыяктуу диаграмма сыяктуу эле, ошону көргөндө эле чочулай беришет да, муну кантип окуйт депчи, кантип түшүнөм деп коркуп беришет. Мага келип үйрөнүп аткандардын арасынан эң кичинекейим атасы менен келип аткан 12 жашта. Атасы менен чогуу келип, бирок үйрөнүп, ушуну атасы түшүнбөгөндү көрсөтүп бере ала турган. Эң улуу муундагы жаштардан эң улуу апабыз 83 жашта. Менимче, ал апабыз университетте сабак берген. 50 жылдан ашыгыраак. Ооба, университетте сабак берген апа, ооба, 83 жашта. Кудайга шүгүр, азыр башында айтат өзү деле 2000-3000 деп мынтип оборот кылганда колум калчылдайт эле. Азыр 40000, 50000 жөн эле кылам депчи. Айышу, арбитраж деген эмне болду экен? Мен үйрөтөт болду экен деп келдим деген видеосун көрдүм да. Арбитраж, ооба, көпчүлүктөр мүмкүн терминди түшүнбөй жаткандыр. Бул кайсы бир бизде криптовалюта тармагында монеталардын түрү болот. Азыр биз баарыбыз эле билебиз доллардын электрону USDT. Вот ошону арзан алып кымбат сатуу. Бир жерден алабыз, бир жерге сатабыз. Биз күтпөйбүз. Арбитраж дептер бул күтүп анан иш кыла турган адамдар эмес да, биз момент алабыз, сатабыз, алабыз, сатабыз. Жанагы базарда деле бар го ошондой соодагерлери, бир бирөөдөн бирөөнү ала калат арзаныраак, анан бир жакка барып сата калат кымбатыраак, моментально иш кылат. Биз да ошол эле жумушту кылабыз. Рынокто бизде жалаң ошондой ишенимдүү рынокторо менен иштейбиз дагы, ошол жерден алабыз, сатабыз болду. Биздин жумуш ошол. Ортодогу айырмачылык бул биздин кирешебиз болуп эсептелет. Кайсыл убакта алып, кайсыл убакта сатыш керек, анан кайсыл күндөрү же кайсыл сааттары бир эме бар да, бир болжолдуу эсепчи мисалы. Ушул күндү сатышынчада көтөрүлөт. Ооба. Ушунчада түшөт. Ушунчада кирешеге кирсек болот, ушунчада минуска кетебиз депчи. Ооба, көпчүлүктөр фондовый рынокту бизде жакшы түшүнөт да. Фондовый рынокту 5-чү күнгө чейин иштейт, суббота воскресенье иштебейт, ошол сыяктуу. Жок, криптовалюта базарлары андай эмес. Бул 24 саат 7 күн бою боло берет. Каалаган учурунда кирип соода кылса болот. Суббота болобу, воскресенье болобу, понедельник болобу, айырмасы жок. 24 саат 7 күн бою каалаган учурда бошодуңузбу, киресиз, анализ кыласыз, аласыз, сатасыз, аласыз, сатасыз. Аны алып коюп, анан коюп коюп, күтүп, переживать этүү деген тоже жок бизде. Мисалы үчүн доллардын электронун ала турган болсок, USDT'ни, бул жерде баа дайыма көтөрүлүп түшүп турат да, долларга салыштырмалуу. Вот ошол үчүн мисалы 100000 сомго бир биржадан ала турган болсо, бир биржага алып барып 101000 сомго или 101500 сомго сатат. Ортодо ошол аралык жарым саатка созула турган болсо, жарым саат или бир сааттын ичинде, көп болсо бир сааттын ичинде 1000 сом, 1500 сом пайдасын алышат, кошулат. Монеталар менен кыла турган болсо, ал 10-15 мүнөттүн эле убакытка бөлүнөт. 10-15 мүнөттүн ичинде ошол сыязды алат. Мисалы үчүн бир байбиттен алып бинанска сата турган болсо, байбиттен алат, бинанска алып барып сатат. Ал жерде сумма айырмасы жок. Мисалы үчүн эң азы 200-300 доллардан баштап 2000 долларга чейин алат дагы алып барып сатат. Момент 15 мүнөттүн ичинде ошол жерден минимум 10 доллардан 50 долларга чейин киреше көрөт.
Асандан алып, кайрусунгу сатмай экен кыскасы, кыргызча айтканда. Ооба. Эми бул рыноктор мисалы үчүн биржалар өтө көп да дүйнө жүзүндө. А Кыргызстанда деле Дордой базар, Ош базар, Баткен базар, анан башка базар, бирок базарларда бардык баасы бирдей эмес, туурабы? Ал жерден ошол бирдей эмес болгондуктан айырмачылыктан Дордойдон алып келип Ош базарга сатып атат да, э? Анан Ош базарынан барып орто сайзге сатып атат, например, да? А ошол сыяктуу эле бул криптовалюта чөйрөсүндө дагы базарлардын түрү көп. Ошолдун бир базарда айырмачылык пайда болот да. Бир базардан алып экинчи базарга арзан алып кымбат сатканга айырмачылык пайда болот. Бул болгону 15 мүнөт, 10-15 мүнөттүн ичинде кыла турган чыгыш. Кадимки эле ушул уюлдук телефон менен эле үйдө отуруп кыла берсе болот. Ооба. Биз 15 биржа менен иштейбиз да. Вот ошол лицензиясы бар, документтери бар, ишеничтүү 15 биржа менен иштейбиз. Ошолордун арасындагы айырмачылыкты биз көрсөтүп беребиз элдерге. Мына могул жерден аласың, бул жака сатасың, кантип аласың, кантип сатасың, кантип аны текшересиң, кайсынысы кооптуу, кайсынысы кооптуу эмес. Вот ошол жолдорун көрсөтөбүз. Алар биз көрсөткөн жол менен иш алып барышат. Кооптуу, коопсуз деп калдыңыз го? Бул нерсе бир 2-3 жыл мурда криптовалюта, биткоин боюнча көп деген маалыматтар таралды. Ал ортодо мисалы монета алып коюп туруп эле кайрадан сата албай күткөндөр болду, күйүп кеткендер болду да. Анан элдин мындай ишеничи кетип калды да. Сиздерге курска жаңадан келип аткандарга тип мындай коркуу сезим менен келип чай окусак кандай болот? Чын эле мисалы берип аткан акчабызды актап чыгабызбы? Же алдап койбойсуңарбы? Же монета алып туруп же кийин сата албай албайбызбы дегендер болсо керек да. Элдин ишеничи мындай элдин ишеничин десем болот го дейм. Кантип ишендириш керек, акташ керек? Криптовалюта темасы өзү 2009-жылы башталды да. 15 жылдын ичинде катуу популярдуу болуп кеткендигине байланыштуу бул аябай тренд мода боло алды да. Бул чөйрөдө жана сиз айтып өттүңүз кооптуу жагы деп, коопсуз жагы деген сыяктуу. Эң негизги нерсе бул билим алыш керек. Ошол кайсы кооптуу, кайсы коопсуз экенин билсең? Билсе, анда деген ошол нерседен акча тапканды билет. А эгер бизде деген тилекке каршы ушул элдерибиз үйрөнгүсү келбейт да. Бирок акча табыш керек болот да. Жок. Көп акча мисалы. Ага, ушунча көп кишилер сунуштайт да. Мен акчам бар, 100 000 доллар, 50 000 доллар. Давай папалам иштетебиз депчи. Эми эгер ошол адамдын билими болсо, ал өзү эле кылса болот. Сиз кылбайсызбы? Мисалы жакындары бар, жакындарыңыз кылбайбы десе, убактым жок, же болбосо дагы бир шылтоо да. Бул эми эң негизгиси ошо кооптуу, коопсуз жагы, алданып калбаган жагы, адамдарга ишеним алып келген бул бардыгы билимге келип такалат. Бизде сонун макал бар го, билимдүүгө дүйнө жарык, билимсизге дүйнө караңгы деп. Канча көп нерсени билсеңиздер, ошончолук дүйнө жарык болот, көп нерсени билген адам алданбайт. Жанагы шылуундар деле айтат го, биз өтө акылдуу эмеспиз, элди алдай тургандай деп. Элдер өзү надан, эч нерсе билбейт бизге алданган деп. Себеби дейт да, мындай даже искусственный интеллект менен живойдун айырмасын билбесе алданат да деп. Себеби бүгүнкү күндө Facebook, Instagram баракчаларында ушунчалык искусственный интеллекттин жардамы менен адамдарды алдоо. Телеграм группага алып барып, ссылкага закрытый, эч кандай сүйлөшө албайт, алардын видеолору жок, э? Ошондойду көрүп туруп алданып атпайбы элдер? Мисалы үчүн Германияга алып барам, анан Англияга алып барам, виза жасап берем деп туруп, ушул чөйрөдөн алдагандар аябай көп да. Анан мен сенин акчаңды көбөйтүп берем дегендерчи, мен сенин акчаңды көбөйтүп берем деп алып алдагандар аябай көп. Күнүгө жок дегенде 4-5 адам чалат да мага. Селихан ушундай болуп калды, эмне кылам? Кечээ күнү бирөө келди, апа көлдөн келиптир, жашы ушул 60 ары да, точно 60 ары, 4 000 долларга алданып өттү. Кантип алданыз? Кайра кайра эле ошол эле адамга сала бергенче чектеринечи. Банкка барып эле, анан кийин эже кантип ушундайга бардыңыз десем, эми баягылар менен сүйлөшкөндө аябай жакшы. Биздин элде мындай ранимый элбиз да бизде деген жакшы сөзгө эле учат да биздикилерчи. Жакшы сөз менен сүйлөп койсо эле бизде кичине грубыйраакпыз го биз негизи элибизчи. Алар болсо жакшы сөзгө салып эле ой апа мындай тигиндей деп туруп эми алдашты да. Алдаганда алардын сөзүнө алданып туруп эле баягылардын акчаны берептир да, берептир, берептир. Бул деген эмне? Ошол акчаны көбөйтүп берем деген мына эч кандай билим жок. Эгер ошо айтып атат да, эжеке мага айтып атат да, хотя ошол сен менде базалыкка катышкан экен онлайндан чи, ошону сага
биринчи сени көрүп анан ошону көрсөм өлөт белем дейт да. Анткени менде биринчи экинчи сабакта эле биринчи күн таанышуу сабагы, экинчи күнү ошо шылуундарга кантип алданбастын жолу да, апелляция, ошол мошенниктердин схемасын беребиз да. Вот ошону көрсөм өлөт белем деп да. Эми айла жок, эмне кылабыз? Уже болду, иш бүттү. Кандайдыр бир адамдарды ортого салып, булар өздөрү прямой иш кылбайт да, бирөөлөрдү ортого салып ушундай кылып туруп иштешет. Алар дагы бир адамдын акчасын алуу үчүн 3-4 кишини жертва кылышат да. Акчаны жөндөн жөн көбөйтүп берүү мүмкүн эмес. Биринчиден ошол кайыкка салуу үчүн адамга билим керек. Экинчиден адамдар түшүнүшү керек. Себеби эч качан өзүнөн өзү акча көбөйбөйт. Мисалы үчүн криптовалюта десе элдер ойлошу мүмкүн, бул жеңил акча депчи. Жок. Бул кээ бирөөлөр байкелерден уккам да, мен кара тер менен эле табам депчи. Кара тер маңдай тердин убактысы бүтүп калды да. Тилекке каршы бүгүнкү жашообуз акыл терге келип калды да. Ошол башыбыз менен табышыбыз керек. Ушундай заманда жашап атабыз. Биз каалайбызбы, каалабайбызбы, ушул нерсеге көнүшүбүз керек болуп калды да. Сиздин курсуңузда онлайнда дагы, офлайнда дагы кандай сабактар өтүлөт? Эң биринчи бул классика арбитражы үйрөтүлөт. Ошол классика арбитражынын биринчи темалары бул кантип ошол криптовалюта чөйрөсү эмне, мисалы үчүн централизованный деген эмне, децентрализованный эмне, айырмачылыктары кандай, бул деги эле бул чөйрөдө кантип акча тапса болот, кандай платформалар колдонулат, ошол шылымдарга кантип алданбашыбыз керек деген сыяктуу темалар менен кошо классика арбитраж деп коет. Классика арбитраж бул ошол доллардын электрондук түрүн эле бир эле жерден айырмачылыктан алуу сатуу, бир эле платформада алуу сатуунун жолдору. Экинчи уже бул межбиржевой базарлар арасындагы бир базардан алып экинчи базарга ташып иштейбиз. Үчүнчүдөн бул международный, бул ошо башка өлкөлөр менен Кыргызстанда отуруп, башка өлкөлөрдүн картасы жок бизде, бирок башка өлкөлөр менен иштесек болот. Вот ошонун жолдорун үйрөтөбүз. Мисалы, бул жерде туруп, Дубай менен кантип иштешебиз, Турция менен кантип иштешебиз, ошол сыяктуу башка өлкөлөрдө мисалы долларда айырмачылык болот. USDT'де бизде арзаныраак, аларда кымбатыраак болуп калышы мүмкүн. Же болбосо аларда арзаныраак, бизде кымбатыраак болушу. Ошонун айырмачылыгынын картасы жок эле кантип ошону иштесек болот? Вот ошол жолдору. Үчүнчүдөн монета менен. Монета менен кантип арбитраж кылабыз? Мисалы үчүн бүгүнкү күндө ушундай бул дагы аябай жакшы тема. Без карта деп коет. Карта колдонбойбуз, банк карталарын колдонбойбуз дагы. Бир базардан монетаны алып, мисалы үчүн биткоинди деп коелу, биткоинди Binance'тан алып, Bybit'ке сатып, ортодо айырмачылык көрөбүз. Албетте биткоинди кылуу мүмкүн эмес негизи, но ошол сыяктуу бир монетаны алабыз дагы, бир монетаны бир жерде сатабыз. Вот ошо классиканы дагы кантип картасы жок иштесе болот. Вот ошол жолдорун бардыгыны көрсөтүп беребиз. Бизде мындай го, мисалы, картасы жок десеңиз, азыр көрүүчүлөр ойлоп атса керек да, өздөрүн элестетти да. Дал ушул сиздин курсуңузга барды, миллиондорду тапты, бирок оюнда ошол акчаны чыгарыш керек. Кантип чыгарабыз, эмне кылып чыгарабыз? Сөзсүз түрдө эгер сиз баштапкы этапта биринчи баштап аткан болсоңуз, өзүңүздүн картаңыз менен биржаларда ансыз болбойт. Ансыз биржа деле киргизбейт да. Өзүнүн фамилия, имя, отчествосу совпадение болуш керек. Вот ошол аркылуу алат, анан чыгарганда деле ошол аркылуу чыгарат. Мисалы үчүн 1000 доллар киргизди деп коелу, рынокко бүгүнкү күндө эсептейли. Бүгүн 1000 доллар киргизди, эми сом менен эсептеп киргизди, кечке чейин оборот кылды, иштеди деп коелу. Анан 1000 доллары 1010 болду, или 1020 болду деп коелу. Ошол 20 доллар айырмачылык деле бул киргизди 1000 доллар калат биржада, ошол айырмачылык деле 20 долларды картасына чыгарып койсо болот да. Бул картага эч кандай зыян алып келбейт. Тиги 1000 доллары тура берет картада. 1000 доллары, 1000 доллары ошо өзүнүн иштеп аткан платформасында турса болот. Бул платформалар ишеничтүү. Кааласа аны деле чыгарып койсо болот. Алдан эч ким жок, муну чыгарган болбойт дебейт да. Кааласа аны толугу менен чыгарып койсо болот. Мисалы, курсуңузга келген ар бир окуучу десем болот го, дейм, ар бир үйрөнө турган инсан акча табам, иштейм деп келет да. Анан алардын ишеничин кантип актайсыздар? Чындап эле ушул жааттан акча тапса болобу? Ооба, аябай жакшы суроо бердиңиз. Мисалы үчүн карасаңыз да, биз билген мына дүйнө жүзүндө 80 триллион акча бар. Бар жалпы да, жалпылап алганда. Ошонун 3.5 триллиону азыр криптовалютада айланат. 3.5. Биз менен сиз билген, мисалы үчүн дүйнө жүзүнө таанымал Microsoft компания, Apple, Amazon сыяктуу компаниялардын
капитализациясы дагы 3.12, 2.17, 3.1 ушун тармагында. Демек, алардын тарыхы 50 жылдык да. Мисал үчүн, Microsoft 1975 жылы түптөлгөн. Ошондон бери 50 жылдын аралыгында бул болгону ошол 3.13, 3.12 болжолдуу түрдө. Ошончо капитализациясын чогултуп. А криптовалюта болгону 15 жылдын ичинде 3.15 триллион капитализация чогултуп койду. Бул мындайча айтканда 50 жыл менен 15 жылдын чоң эле айырмасы бар. Андан сырткары дагы бир мисал. Microsoft'то бүгүнкү күндө 2024 жылдын эсебинен 12 миң миллионер бар да. 12 миң миллионер бар 50 жылдын ичинде. А 15 жылдын тарыхы бар криптовалютада 72 300 миллионер бар. Эми айырмачылыгын көрүңүз. 72 300 менен 12 миңдин айырмачылыгы 6 эсе көп криптовалютада. Болгону 15 жылда 6 эсе көп миллионер бар криптовалюта чөйрөсүндө. А Microsoft'то болгону 50 жылдын ичинде 12 миң миллионер бар. Дүйнө жүзү боюнча эң чоң атактуу компания бул. Эми бул нерсе любой адамга түшүнүктүү да, то что криптовалюта чөйрөсүндө чындап мүмкүнчүлүк көп экени. Криптовалюта чөйрөндөчү бир күн $1000 таап калышың мүмкүн, бир күн $100 таап калышың мүмкүн. Эми баштапкы этапта айтып атам го, мен эң башында баштаганда такси менен бир жерден бир жерге барып келгениме жарасы болду деп баштагам. Өзүм баштагандачы. Анан бара-бара көбөйтүп, анан жанымдагылар сурап баштады, мага деле үйрөтпөйчү, мага деле үйрөтпөйчү депчи. Бул арбитражды мен окутайын деп келген эмесмин негизичи. Болгону өзүм үйрөнүп алып, анан айланамдагылар мага үйрөтчү, мага үйрөтчү деп атып, аларга акырын үйрөтүп жүрүп, анан курс башталып кетти да. А мен курс үйрөтөйүн деген ниетим деле жок болчу. Мындайча айтканда, бул элге бир маалымат берип, жеткизип, жоопкерчилик алыш деле оңой нерсе эмес да. А бул чөйрөдө деген акча көп, өтө көп. Каалаган суммаңыз чыгарсаңыз болот. Эркин жашоо, эркин чөйрө. А эгер сиз өзүңүзгө ишенсеңиз, ар бир адам бар да, мисалы үчүн өзүнө ишенгендер да көп, өзүңүздүн үйрөнүп кете алганыңызга, каалооңузга ишенсеңиз, эмне үчүн бул чөйрөнү баштабаш керек? Себеби бүгүнкү күндө бул эми мына ушул криптовалюта арбитраж, например, да, криптовалюта чөйрөсү биздин элибизге дагы чем Россияга барып иштегенден көрө, азыр көрсөтүп атасыз, рубль түшүп кетти. Англияга барып клубника тергенден көрө, бул жакта деген үйдө отуруп алып эле та күнүнө мейли 2000-ден 3000-ден тапсын. Ошол жактагы айына 60 миң, 70 миң балким. Айына 2000-ден тапса эле. Айына 2000-ден тапса эле 60 миң. А 3000-ден табыш бул жерде нормально да, бул жерде спокойно тапса болот да, 3000-дечи. Вот айына 100 миң сом. Таап алсын да, үй бүлөдө, балдарын жанында жашай берсин да, эмне зачем ал? Тем более азыр рубльди түшүп кеткенден кийин алардын акчасы вообще эле түшүп кетти да. Криптовалютага туура инвестиция кылуу үчүн кимге айрылыш керек? Мисалы эксперттер бар. Жүзүнү көрсөтүп, эл арасында жүргөн эксперттерден же болбосо мындай уже бул чөйрөдө Кыргызстанда деле жакшы эле адамдар пайда болуп калды да. Ошол адамдарга барып инвестиция кылса эң туура болот деп айтат элем. $10 акчасын инвестиция кылса деле ал адам үчүн $10 акча мүмкүн кандайдыр бир акча да туурабы, ал переживать этиши мүмкүн да, кайка берип койдум, эмнеге берип койдум, эмнеге салып койдум депчи. Бул чын эле ошол оригинал биткоинбизи оригинал эмеспи депчи, себеби криптовалюталарда фальшивыйлар толтура да. Ошондой бу деп ойлонуп калышы мүмкүн да. Ошол үчүн кичине билим алып туруп, анан бир экспертке барып сүйлөшүп, ошол аркылуу инвестиция кылса эң туура болот деп. Дал ушул сиздин курсуңузга барса, базовый курстан ушул нерсенин баардыгын үйрөтөсүз. Ошон үчүн алданып калбаш үчүн, кантип криптовалютаны сатып алыш үчүн, ал чындап эле сиз айткандай өзүбү же жасалмабы, баардыгын үйрөнө турбайбы? Арбитражды бизнестин түрү деп атасак болот экен да? Албетте болот. Албетте бүгүнкү күндө эң масштабдуу түрү бул. Канча адамды болсо иш оруну менен камсыздай ала турган түрү деп айтса болот. Анткени бул чөйрөдө каалаган убакта деп айтып атпаймынбы, мүмкүнчүлүк өтө көп. Мен Москвага барып недавно сабак берип келдим. Вот ал жакта биржаларды көчүрүү көйгөй да, көйгөй жаратат. Анткени санкцияда көпчүлүк биржалар агаларга уруксат бербейт да. А Кыргызстанда бул сонун мүмкүнчүлүк бар да. Кыргызстанда бизде эч кайсы биржага эме жок, тоскоолдук жок. Криптовалюта менен арбитраждын келечеги кандай эми алдыда? Криптовалютанын ушунчалык келечеги кең болгондуктан арбитраждын да келечеги кең. Себеби бул арбитраж айырмачылыктан акча табуу.
айырмачылык эч качан жоголбойт. Кимдир бирөө үйрөнөт, кимдир бирөө үйрөнбөй кетет. Кимдир бирөө кымбат сатып алат, кимдир бирөө арзан сатып алат, кимдир бирөө өзүнүн выгодасын изденип барып алат, кимдир бирөө болгонуна макул боло алат. Вот ошолордун айырмачылыгынын ортосундагы акчаны арбитражниктер таба берет. Сизге ырасылык билдиребиз, сонун маалыматтар үчүн бар болуңуз, ишиңиз ар дайым ийгиликтер болсун. Келиңиз жалпы көрүүчүлөрүбүзгө сизден кайрылуу болсун. Биз арбитраж, криптовалюталар менен сиздердин ушул акча табышыңыздарга, финансы жагынан билимдүү, ээн эркиндүү өнүгүүңүздөргө себепчи гана болойлу. Ошол үчүн сиздердин баарыңыздарды биздин ошол нолдон баштап тургузган өзүбүздүн арбитраж курстарыбызга келүүңүздөрдү жана өзүңүздөрдү өнүктүрүүңүздөргө сунуштайбыз. Баарыңыздарды онлайндан жана офлайндан күтөбүз. Бизде Москвада офис бар, Ошто бар, Бишкекте бар. Буюрса сиздерди бардык жактан, бардык тармактан колубуздан келишинче жардамыбызды бергенге аракет кылабыз. Урматтуу Супертвнын жалпы көрүүчүлөрү, азыркы учурда айтылган маалыматтын баардыгын уккандан кийин силер дагы, мен дагы, биз дагы баардыгыбыз миллионер болуп калыбыз, калгыбыз келди чындап эле. Бүгүн сиздерге бир сонун маалыматтарды алып бергенге аракет кылдык. Аты-жөнүм Кадимбек Данеров, кайрадан кийинки бир маектерден амандашканча бар болуңуздар.